Саламатсызбы, урматтуу көрүүчүлөр! Стоп Беспредел медиа порталы, кызматыңыздарда Кайрат Кенжебаев. Биз жарым жыл мурун Үмүт эжебиздин ишин чагылдырганбыз. 30 чарчы метр болгон дүкөнү бар, өзүнүн күркөсү. Ошол жер талашта азыркы учурда. Эми, Үмүт эже, могу документтериңиз бар экен, документтер алып алалы. Окуя кандай болгон, эми айтып берсеңиз, баягы көрүүчүлөргө түшүнүктүү болсун. Мынакей, биягы Алма Ата көчөсү, бул болсо айланма жол. Биягын түз кетсеңиз, Дордойго барасыз, биягы ылдый кетсеңиз, Объездной. чек арага барасыз. Эмне болду эле, бул жер кимге өттү эле убагында? Бул убагында биздин директор ЧП Барстын директору Пентегов Василий Николаевич бул жерди айыл өкмөтү менен сүйлөшүп, бул жерди эмеге, предпринимательский деятельность ке алган да. Ошондо бир 10 чакты адам болчубуз. Анан бул жердин баары чуңкур болчу, могу төрт бурч. Могу артта көрүп Карьер. тургандай эле чуңкур. Баардыгы чуңкур. Жол бар беле ошондо? Жок, мына объездной жол жок болчу, анда жок болчу. Биз биринчи келгенбиз да, первопроходец биз. Жерди алуу, тартып алуу процесси качан башталды, кайсы жылдары? Жерди тартып алуу процесси бул 97-жылдан баштады. Эң биринчи Ленинский айыл өкмөтү баштады. Анан ал эми госадминистрация өздөрү, себеби биздин зеленый базарды алып коюшту да, бүттү. 2016-жылы анан кийин Кытай пайда болду. Давай. 2016-жылы Кытай пайда болду. Короче, кытайча келип сүйлөдү: «Мен бул жерди сатып алдым, давай эмеңди ал да жөлө», — деди. Мен Ким деген жөлөбөйм. кытай экен? Атын билбейм. Анан кийин мени, анан кийин эмеге чакырышты, РОВД га. Кайсы РОВД го? Аламедин? Аламедин РОВД га, 25-кабинетке чакырды 2016-жылы. Мен кирдим. Кирсем, мага бир документти көрсөттү. Документте мынтип жазылып турат: Турсунбаев Марат Турсунбаевич деген, Көл Мунай деген эме бар экен, организация. Биздин жер ошого өтүп, бунун баары жөн эле жасалган немелер да, ага өтүп, анан ал болсо ушу Журан Сизуң деген кытайга сатыптыр. Журан Сузуң. Гражданин Жеке. КНР деп жүрөт. Сатылыптыр бул жерибиз, сатып. Азыр бул кытай бияка салып салды. И кытай артыма салды. Анан могуреки жери, мына могу могуреки эмеге, капитальный стройка кирет могу мына. Негизи мындай болбош керекпи? Бул капитальный стройка. Жеңил конструкция болуш керекпи ошондо? Мына могуреки астын карап көрдүңүз, тиги мен изилдетип чыкпадым муну. Мынакей, кагазы бар, генеральный эмеге кирет бул. Мен көрсөтөм сага азыр муну. Эмеси, бул генеральный эмеге кирет булчу. Мен азыр алып чыгам кагазын, мынакей. Кантип деле курулуш жүргүзүлүп турат. Аябай чуңкур кылып туруп койду да бул муну. Бир канча, 6 ай, 7 ай курду муну. Азыр өзү ушул ишкана барбы биякта? Отуруш, иштешет да булар, э? Под магазин берген муну. Муну дагы мага тиги бергендердин баары мага подстрекать этип атат да, бул өзү туруп алган деп. Бул катын канча мага кыр көрсөттү, жоготом деп. Мунуча алдынан бери соттон сот өтүп отуруп, аркы райондук сот болуп өттү. Анан эмне болуп атат азыркы учурда? Райондук сотто решения ны күчүндө калтырды, ошо Ресен Тияшановдун эмесине. Баягы биз жаныбызда жайгашкан жерби? Ошол жерде. Анын ордуна жаңы, анын ортосунда жаңы жагдай менен мен Министерство транспортко барып, силер решение кылып атат элеңер, анан булар мени эме кылып атат десем, тиги по снос ко берип атат десем, ал өзү снос то деп айтышты да. Кайсы эмеби, жанакы? Ошо Тянь-Шань ресерч жана менин артымда. Тосуп алган жерби? Здание. Баягы көрүүчү түшүнсөңөр, кичинекей эле жер, бир дүкөн. Ал жанында болсо жанакы бул 17 эшиктен эме турат жанагы. Толугунан чоң. Ошол да эмеге кетет деди. Снос кобу? Биз анан уведомление бердиңерби десем, бергенбиз. Анан булардын охрана сы албай атат деди. Албай атат. Муну качан угуп атасыз, транспорт? 22-декабрда бардым. 23-жылдынбы? Муну жок, 22-жылы декабрда бардым. Анан мага берип койгулачы бул тиги, мен сотко керек доказательство, что булар өздөрү снос то турат десем, анан кийин баарына берилген деди. Анан берди. Бергенден кийин Узакбаев алып туруп, 3 ай өтүп кетиптир Бул деп. Узакбаев Аламедин райондук Ошол сотунун судьясы. 2018ден бери карап атат ушул ишти. Биз билген боюнча ошол карап, ошол судья Решение ни карап ошол келатат. Эч чыгарган. жака ошол эле судьяга келип Мен чыгат отказ экен. берсем деле болбой эле, ошол эле карап атат. Анан ошо тиги Кандай чечим чыгарды ошол? Ошол Узакбаев? 4 ай сүйлөдү мени. Мен катты алып келдим, уведомление алып келип, 4 ай сүйлөп туруп, решение ни эменин эмесине калтырып койду, ошо Тянь-Шаньдын пайдасына. Ошол анан Чуйский областной го жазып атабыз, апелляция жазып атабыз, жалоба жазып, каралбай эле мына азыр дагы булар дагы отказ берип атат. Эмне деп атат азыр? Булар Мисалы, эмне деп бүгүн атат? биринчи процессби? Биринчи процесс. Булар эми ошо бул каралбайт деп атат. Кайрадан биринчи эмеге чыгып каралсын деп атасыңар да силер? Биз каралсын, Райондукка келип. булар өздөрү эмеде турат десем, болбой атышат азыр. Кандай Болбой чечим чыгарат, билбейм, мени кетсин деген. Эми эмне эле болуп атат? Ошо кичинекей күркөнүн эмне анчалык Ошо талаш болуп атат? Баардыгы эме под снос то бүт баардыгы, ошол жерде тургандардын баардыгы. Мен да Кайсы кимдер, ошону айтып койсоңуз. Ошо. Ошол жердеги Газпром, Жолдун Петроль, берки бетиндеги, э? Кафелер баардыгы под сноста. Мен анан ошол эме дагы эме чоң чол жол. Анын анан күчү жеткен эле сизби? Күчү жеткен мен экен, ошо Реса Тяншан менен Узакбаевдин. А муну кандай ойлойсуз өзү, жеке оюңуз? Мен жеке Кызыкчылык барбы? Кызыкчылык бар, сөзсүз кызыкчылык бар. Себеби Узакбаев кандай чыгарса, Чуйский областной ошондой чыгарып атат. Ал отказ берсе, бияктан отказ. Ал кандай чечим болсо, ушундай. Мен ушундай эле ойлогом, ушундай эле болуп атат. А транспорт министрлиги келбейби бияка? Кандай дейсиз, айттыңызбы? Транспорт министрлигинен биз эме сурадык, представитель келе элек. Азыр сурадык, эме кылып бергиле, биз представитель чакырабыз дедик. Макул болуп атышабы? Билбейм, азыр болбой коюшту. Макул. Байке, сиз өкүлү турбайсызбы? Келип юристтик жагынан эме кылса, кандай мыйзам? А, киребизби? Анан жүрүңүздөр, азыр чечим чыгарат экен, ошону көрүп чыгалы, жүрүңүздөр. Азыр Чүй облустук соту чечим чыгарат, аны биз аудиосун угабыз. Определение Аламединского районного суда Чуйской области от 13 апреля 2023 года оставить без изменений. Частную жалобу Джокоевой Умиты Душевны оставить без удовлетворения. Определение вступает в законную силу с момента вынесения, может быть обжаловано в кассационном порядке в Верховный суд Кыргызской Республики в течение одного месяца. Судебный акт будет готов в понедельник, 10 июля. Можете забрать и обжаловать в Верховный суд Кыргызской Республики. Судебное заседание закрыто. Байке, сиздерге бир суроо бар, ошонун өкүлүсүз да. На русский говорите? А, представитель, да? Представитель, да, опять же. А к вам тоже уведомление приходило насчет под сноса? Нет, под сноса не приходило, а приходило на расширение дороги. Расширение дороги приходило. А теперь сейчас выясняется в том, что ОсОО Тяньшань Трейсерс Майнинг в пределах по типу этот, ну, наша территория, мы платим налоги в государство. Если претензии к нам, если есть претензии, это только через судебные инстанции. Если что, мы незаконно купили территории, тоже через судебные инстанции. Почему? Потому что у нас все разрешительные документы есть. От 96 года до Вы когда нынешнего купили этот участок? 96 года. На кого оформлен? 96 года, в 2015 году купили. На ОсОО Тяньшань Рейсерс Майнинг. Калпайда. Мы покупали ее Коль Мунай. Есть такая В компания. 96 году купили, врут они. В 2015 году они появились. Ну, По этот- какому? В 2016 году появились. В 2015 Хорошо. году я Да-да-да. еще судилась. Всё, хорошо. Их не было. Вот нас не было. Они судились. А теперь к нам претензии какие? Если Он мы 96 купили он врет. То есть вы хотите сказать, что Это ложь. она стоит на вашем участке? А, он пишет везде Вы самовольно. не поняли. Мы купили у Коль Мунай компании. Ну ты же Всё. не участок магазина же купил, правильно? Нет, мы полностью землю купили. Полностью землю купили. У Коль Мунай. К нам какие претензии и к нам какие вопросы? А ты говорил, у Мытыева А купил. кто Он хозяин предъявлял этого мне, особого? заходил, говорит, Мытыева купил, а теперь Коль Мунай. Жок, бияктан эметип элебиз. Эч кандай биз эчтик. Он первым заходил мне в 2016 году, предъявил, сказал, я у Мытыева купил. По телефону показывал, Мытыев сейчас тебе демонтаж делает, давай договоримся. Вы побойтесь Аллаха. Ты побойся Вы Аллаха. побойтесь Аллаха. Ты сколько мне зла делал, сколько горя мне принес. Что? Пусть тебе таким образом и вернется. Что я вам Пусть сделал? тебе вернется. А Пусть что она вернется. Проблема состоит? Маленький же, кому Правильно, же? правильно. Пусть вернется тебе таким. Аллаха молюсь, пусть вернется Проблема в тебе. чем? То, Проблема что ты мне сделал. Ни в чем. А почему вы, не не, его оставить? вы меня послушайте. А? Магазин вдоль дорогу мы построили. Все разрешительные документы есть. Она впереди стоит. Не спереди, в уголочке. Ей предложил, я говорю, вам дам одну. Предложение в аренду хоть что? Перекинуть. Аренду в чем? Мы платим земельный налог. Мы платим платили, доходный. Завтра налоговый придет к нам, скажет: уважаемые, у вас торгует, предъявите документы. Давай, У теперь я нас договор должен быть, и должен он подоходный налог платить. А теперь я Как мы скажу. будем платить? Во-первых, Это помещение? мы предложили. Кусок это не Подожди. проблема, как вы говорите, просто она мешает. Ну, в Действительно. обочине же стоит. И мы видели. Вы видели? Да. Видели, вы снимите. Сзади три магазина, она загораживает. Не три магазина, азбар тартасың. Загораживает. Нет, нет, три магазина. мен тарткам го же. Я же снимал только Нет, одну. сзади меня нет, тарткан эмессиң. Он говорит, три там, один магазин только. Нет, я знаю, я вижу, не три же, один же только. Нет, по территории три она загораживает. Я не говорю, что это. И именно одну дверь Именно три. прямо сзади ее. Вот. Прям-то так, Я да, я говорю, даю уберите, 17 она дверей, все помещения согласилась, даешь, да? что Под аренду. в другое место поставит и возьмет. Проходит некоторое время, просит три магазина. Потом такой договор был у нас. Вот видите. Через нотариус. Через временно. Я просто Он с моим жалею, первым адвокатом согласился. Потом сказал: «Нет, я не буду». Одна бегает. И там русский был покойный. Это Муж все, мой. Все, вот муж. Он ее по ложному заявлению таскал, подстрекательством занимается. Довел его до смерти. Все можно сказать. Да. По Подстрекатель он, подстрекатель. Вот видите. И кто там у него на аренде стоит, он подстрекатель. Она говорит, стоит самовольно. А потом они прыгают на Представляют меня. Интересы. Какие-то претензии, какие это, все в письменном виде через суд, если мы Теперь дальше виноваты. будете судиться, да? Давай. Нет, если они будут Сиз судить. бир сотко бересиз го? Берем, до конца барабыз. Эми мен айтайын дедим. Айтайын, угуп тур. Спасибо. Он хочет А если хотите какие-то вот это документы помещение, да, которое полностью разрешительные, проблем нет, я вам от и до покажу, где мы купили, договор купли-продажи. Да, в у рейсе Мутыева стоит. сначала купил, Всё потом у полностью. Кол Мунай. По факту будем говорить. Первый Можно морал, всё что говорить. он зашел в Давайте магазин, будем. говорит, у Мутыева купил. Все, хорошо, все, хорошо. И телефон показывал его, что он мне демонтаж будет делать. Мына эми айтайын мен сага. Мобул помещение жанагы мага берем деп аткан помещение. Ошол кетет сноскочу. Бул ошону берем деп атат. Потому что министерство транспортадан мен подтверждение алдым. Ошол помещение жол чоңойткондо мунун бүт помещениеси кетет. Жа берки жакта турган магазиндерди айтып атасызбы? Магазин и менин аркамдагы помещение муну Помещение да бүт ошол магазинге беребиз деген И ошол да кетет имараттар, по сносу, и по сносу турат. Ошол да кетет бекен? И ошол да по сносу. Мен ошон үчүн биз министерство транспорттун представителин чакыра алса, булар укпай, отказ бербейди азыр. Бир эле процессте ушундай чечим чыгарып коюштубу? Эми жогорку сотко эметсиз, даттанасыз. Ооба. Булардын эмени корккону мен айтайын, эмне болуп атат. Бул помещение кетет. Булар бул помещениени, жана 17 эшиктен турган помещение, булар сатыкка койду. Эч ким албады. Арендага койду, эч ким албады. Түшүнүп атасыңбы? Ошол жерге өт деп атат мени. Мен өткөндөн кийин кетем да менчи. Булар жанагы жер талашат деп коркуп атат. Узакбаев болсо, булар утулуп калат деп коркуп атат судья. Түшүндүңбү? Кептин мааниси ушундай да. Ал жерде 4 гектар жер болуп атат да речь. Булар канча гектар ээлеп жатып атат азыр? 1 гектар ээлеп жатат. 1 гектар жер да? Бурчтагы мен. Сиздики канча? Меники 6 метрден 4 болгондо, 6 на 4, 24. 24 метр квадрат. Магазин көрдүң го. Анан ошол булардын магазини туруп атабы ошондо? Мен тим эле ошону ал эле ал деп кыйкырып атат ошону. Эми даттанасыз. Урматтуу көрүүчү, бүгүн бул соттук процесс болду Үмүт эжебиздин иши боюнча. Мен Өзүңүздөр билгениңиздер, 6 ай мурун биз ошол сиз барып чалдырганбыз көйгөйүбүздү. Бул ошо Тянь Шаньга да барганбыз, бирок ошол жерге күзөтчүлөр бизди киргизбей койгон. Сиздер сүйлөшүп турасыздарбы булар менен? Мен ачып койбойм, ачсаңыз. Мобу номер го дейм, э. Ассалам алейкум, байке, кандайсыз, жакшымы? Журналисттер элек, байке, ээси барбы? Жок, эси жок. Ким, сиз ким болосуз, байке? О, байке, жооп берип койсоңуз. Эчтеке жооп бербей жаап алды ушинтип. Эми, Үмүт эже, бир кайрылууңуз болсо, коомчулукка, бийлик өкүлдөрүнө бир кайрылып койсоңуз. Мен эмне дейт элем, биз канча жылдан бери, 20 жылдан бери ушул маселе чечилбей келет. Мен урматтуу президент Садыр Жапаровго кайрылат элем, ушул ишти өзү тыкыр карап, чечип беришин жардам сурайт элем. Мен и Ташиевке да кайрылат элем, УКМКнын жетекчиси Ташиев, сизге да кайрылам, ушул ишти аягына чыгып беришиңизди суранам. Жана бул жерде коррупционный схема бар да. Ким мунун ээси, могу сиз айтып аткан жаныңызда кошуна? Эми мыйзам боюнча биринчи ээси бизбиз да. Мыйзам боюнча ушул жер биринчи ээсине кайтыш керек өзү, закон боюнча. А 20 жылдан берки материальный, моральный ущерб да төлөш керек да, туурабы? Биз ал жерди даярдаганбыз да, биз ошону талап кылабыз. Азыркы Элге кайрылам. Азыркы учурда сатып алдык документтер бар деп атпаймынбы? Баардыгы бар. Жок, өкүлүчү, бул сатып алдык деп атпайбы, ОсОО эмне деп атат, Тянь Шань? Тянь Шань Ресурс Майнинг. Ресурс Майнинг. Ошол кимдики азыркы учурда, кимдин фирмасы, ошол маалыматыңыз барбы? Ошол фирма ошол Тянь Шань Ресурс Майнинг да, ушул. Ээлери ким? Ээлери ушул болуп атат. А мурунку ээси болсо Мытыев болчу. Мытыев Мытыев кимдерге тартып алып саткан? Ушуларга ошо төрт бурчту бүт саткан да. Мунун директору Лу Чунфу, Кытай, КНР. Кытай ген жараны. Директору, а бул зам директору. Азыркы? Азыркы зам директор Хило Шамиль. Бул жергиликтүү? Ошол мени чуркатып, ар жака, бери жака эме кылып атат. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, биз ар бир жарандын ушундай кайрылуусун көз алдында калтырбайбыз, болгон күчүбүздү, аракетти жумшап жатабыз. Эми мындан аркы Үмүт эжебиздин жогорку соттогу процессин дагы чагылдырып бергенге аракет кылабыз. Бизди ар дайым акмалап туруңуздар, элдин көйгөйүн жана кызыктуу материал чагылдырганга бүт күчүбүздү жумшайбыз. Кийинки берүүдөн көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.